Саламатсыздар вы, эфирде кабарлар маалымат программасы, аны менен таныштырып, студияда мен Адина Досунбетова. Алгач бир өзү негизги темалар менен таанышыңыздар. Оштогу базарда товарлары күйгөндөр митингке чыгышты. Талаптары кандай? Достук өткөрмө бекети 15 июнга чейин кеңейтилет. Учурдагы аткарылып жаткан жумуштар. Жалабаттагы Тайгараев айылында таза суу жетишсиз. Тургундардын көйгөйү качан чечилет? Кызылкыяда жол жээгине автоунаа коюу акысы 30 сом. Чогултулган каражаттын мыйзамдуулугун ким көзөмөлдөйт? Жүрмүлүгүн балдар мелдешет. 1 июнда өтүүчү иш-чаралардын тизмеги. Ош шаардык мэриясынын имаратынын алдында жүздөгөн адамдар митингке чогулушту. Алар шаардагы борбордук базарда кызылсызыкка чыгып кеткен соода түйүндөрдү жергиликтүү бийлик эскертүүсүз алып жатканына нааразы. Чогулгандардын көпчүлүгү базардагы өрттөн кийин чыгым тарткан сатуучулар. Алардын негизги талабы чыгымды төлөп, сатуучуларга соода жүргүзүүгө шарт түзүп берүү. Буга калаа жетекчилиги эмне дейт? Кезектеги материалда. Ошону коюп беребиз да. Бул жердеги калаа тургундары борбордук базарда соода түйүндөрүнөн айрылып калуу коркунучунда турат. Алардын айтымында бүгүн эрте менен вице-мэр баш болгон жергиликтүү бийлик өкүлдөрү аталган базардагы контейнерлерди алып таштаптыр. Аларды токтотууга күчү жетпеген соң жарандар мэрге кайрылууну көздөшкөн. Бул шартты түзүп анан требование кылбайбы? Биринчи барууга анан ким отурган жерибизде тополоңду кылып. Мында кайрылган тургундарга шаар бийлигинин өкүлдөрү түшүндүрүү аракеттерин көрүп жатышты. Соода түйүндөрүн алып жатканынын негизги себеби өрт коопсуздугун алдын алуу жана базар ичин кеңейтүү планын ишке ашыруу экенин баса белгилешти. Биз бардыгы мыйзам чегинде бардыгы эмеде өрт коопсуздугун сакташыбыз керек. Мына кече канча товарлар күйүп кетти 4 эмеде. Ошол жерде зорго өчүрүлүп калды. Нааразы болгон тараптын айтымында базарда отурган адамдардын көпчүлүгү банктардан кредит алып алышкан. Кээ бирөөлөрүнүн 2-3 кредиттери бар. Эми соода жайы жок, аларды кантип кутулабыз, бала чаканы кантип багабыз деп көздөрүнө жаш алгандар да болду. Мына менин 5 балам бар. Балам таштаганан кийин уйлуп маселени жеринен көрүш үчүн борбордук базарга да бардык. Андагы жол тоскон соода түйүндөрүнүн тийиштүү документтери болсо да түзүлгөн комиссиянын чечими менен алынып жатат. 15 жылдан бери борбордук базарда соода кылган Майрамбек мырзанын айтымында тургундар ушул жерден күн көрүп келген. Азыр мына мэрия жактан базаркомдор келип бул жерди ал дейт. Бардыгы документальный избарын төлөйбүз, налогун төлөйбүз, патентин төлөйбүз, бардыгын төлөйбүз. Анан бизге ким кайры эме жасап берет бул жерден? Балдарым окутам, пожарный өтүп жүргөн жер бул жер. Анан кийин келип эле ал бул жерден пожарный даже пожарный келип киргизбей атат. Кирип текшертсе бизге жакшы болот эле. Азыр мына жердин болбоду 300 миңден кредити бар бардыгыбыздын. Биз кайсыл жака барабыз? Жарандардын айтымында 700 контейнер алына турган болуп турат. Шаар бийлиги ортого башламан коюлган 160 соода түйүнүн гана алып жаткандыгын билдиришти. Ал эми эки четки соода түйүндөр артка жылдырылып, ортолуктагы жол 6 метр болуп кеңейтилет. Буларга бир нече жолу эскертүү берилген. Азыркы күндө баштаптыр ушу пожарный нормага ылайыкташтырып жол ачылып атат. Эстетический видди жана карап атабыз. Бүгүнкү күндө мына эң кооптуу жерлерде контейнерди алып атабыз. Бул бир күндүк иш эмес. Бул бир күндө болгон жагдай эмес. Бул көп жылдан бери пайда болгон нерсе. Муну бир нече күн убакыт кетет. Ошону баарды иретине келтиребиз. Атайын түзүлгөн комиссия соода түйүндөрдү эскертүүсүз алып жатат деген жарандардын нааразылыгын четке какты. Шаардык экотех инспекциясынын өкүлдөрү буга чейин бир нече ирет аталган базарда өрт коопсуздугу сакталбай жатканын эскертип келген. Бул тууралуу базар жетекчилигине да сунуш менен кайрылышкан. Бир эки ай мурда дагы эскертилген буларды алгыла чыккыла депчи. Бирок алар булардын эч кандай соода контейнерлерин базар көчөсүнө коюу боюнча тастыктаган документтери жок. Архитектура тарабынан да берилген эмес, көчөкетек инспекция тарабынан эмес, эч бир документтер жок эле. Булар ушу ар күнүмдүк эле ызбарды төлөп эле соода кылышып турчу. Эми соода түйүнүнөн ажыраган жарандар товарларын жыйноого аргасыз болушууда. Аларга шаардагы Келечек, Вишевой сыяктуу жеке базарлардагы бош орундуктар сунушталып жатат. Ал эми орун таппаган жарандардын контейнерлери убактылуу атайын белгиленген жайга коюлууда. Чынарбек Алипбеков, Арген Калыбек уулу, Ынтымак.
Темага Улай Кала мэриясынын алдына Озгур жана Дача айылынын 20га жакын тургуну нааразылык акциясын уюштурушту. Анын негизги себеби 4 жылдан бери суу көйгөйүн чече албай келишет. Тургундардын айтымында электр энергиясынын карызы бар деген жүйө менен 4 жыл мурда суу чыгаруучу мотордун иштөөсүнө чектөө коюшкан. Айыл тургундары өз ара акча топтоп 166 000 сом карызды төлөгөн. Бир окуу дагы 56 000 сом туумун төлөгүлө деп суу чыгарууга мүмкүнчүлүк бербей жатат. Тургундар буга чейин дагы бийлик өкүлдөрүнө кайрылып, мэрия тарабынан электр тууму алынып салынсын деген чечим кабыл алынган. Ага карабай суу чыкпай келет, учурда тургундар 4 километрден таза сууну ташып ичишүүдө. Эми ошол жакта турганыма 20 жыл болсо, 5 жылдан бери суу чыкпайт такыр. Мурунку орустардын карызын төлөп атабыз. Төлөп бүттүк. Анан пинасын алыбыз жетпей атат, бала чакал экенбиз, бардыгы бай болсок, пастан жакшына жерден мест алып жашайт элек. Суу чыкпаса дагы аргасыз жашап атабыз. Достук өткөрмө бекети 15 июнга чейин кеңейтилиши керек. Компенсиялар берүү өтүү үчүн кезек күткөндөрдүн саны күн санап көбөйүп баратат. Маселе жыл башында көтөрүлүп, Кыргызстандын өкмөтү достук чек арасынын айланасындагы үйлөрдү сүрдүргөн болчу. Учурда жарандарды көзөмөлдөөчү кабиналар даярдалып жатат. Бүгүн өткөрмө бекетке вице-премьер-министр Жеңиш Разаков келип, абалды жеринен көрдү. Кененирээк кесиптешим Маратбек Акимбек уулу улантсын. Вице-премьер-министр достук өткөрмө бекеттеги чек арачылардын ишин начар деп сынга алды. Учурда бул жайды кеңейтүү иштери жүрүүдө. Ал ишке кирип калса, кезек күткөн жарандар жок болот дешет чек арачылар. Обедке чейин Кыргызстанга, обеден кийин Кыргызстандан Өзбекстанга буйрулуп атат. Вот ошол. Азыр могулдар иштеп калса, азыр бизде трёх сменник өтөбүз, мындай очередьтер болбойт. В общем, 15-го окончательный срок. Жакын карада достук өткөрмө бекеттин материалдык техникалык базасы чыңдалат. Ал үчүн тиешелүү акча каражаттары каралып, 15 июнга чейин пайдаланууга берилет. Кошумча мындай жеңил конструкциядагы лат немелерден, контейнерлерден турган немелерди курдук, кабиналарды. Ар бир тарапка, кирэбериш тарапка, чыгабериш тарапка 8-ден өтүү жай түзүлөт. Мана бүгүнкү күндө азыр көрүп чыктык. Ремонттоо иштери аяктап калыптыр, кудай буйруса. Достук өткөрмө бекети 24 саат бою иштегендиктен чек арачылар эки нөөмөт менен иштеп жатышат. Өткөрмө пункту кеңейтилсе, документ текшерүүчү чек арачылардын саны көбөйтүлөт. Азыр биз инспекция кылганда тактадык, азыр бүгүнкү күндө 2 смена иштеп атат экен. 2 мөөнөт. 2 мөөнөткө бул өтө оор деп эсептейм мен. Негизи эгер түнү күнү иштей турган жумуш болсо, биз өзү курамды көбөйтүшүбүз керек, көбөйтүшүбүз керек. Жок дегенде 300 мен көбөйтүшүбүз керек. Ошондо жеңилирээк болот. Жергиликтүү тургундар бул жайда эрте менен адам көп болуп, ары бери өтүп соода кылгандардын саны көбөйөт дешет. Түштөн кийин да кезек көбөйүп, сааттап күтүп калган учурлар болот. Достук бекети ачылгандан бери ары бери өтүүдө бир аз жеңилдиктер болуп калганын жергиликтүүлөр айтышат. Бул жерде эрте менен көп болот. Эрте менен очередь көп болот. Азыраак. Эртең менен мына жактан өзбектер мисалы соодага кылып базарга келүүгө аракет кылат. Буга чейин өткөрмө бекетти кеңейтүү үчүн анын жанындагы 35 үй сүрдүрүлгөн. Алардын экөөсү сотко арыз жазып, кенемти аз төлөнгөндүгүн арызданган. Бул иш сотто каралып, жакынкы күндөрдө чекит коюлат. Эгер маселе оң жагына чечилсе, достук өткөрмө пункту ИАЭПтин талаптарына ылайык кеңейтүү ишин россиялык компания колго алмакчы. Марат Акимбек уулу, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак. Жалал Абад шаарынын Тайгараев аймактык башкармалыгынын басымдуу бөлүгүндө таза суу чыкпайт. Суу чыккан аймактарында болсо күнүнө 1 сааттан гана берилип, тургундарды түйшүккө салууда. Мындан улам шаардык кеңештин депутаттары кезектеги отурумунда аталган аймактагы Тайгараев тунук суу коомдук бирикмесин шаардык суу канал башкармалыгына кошуу тууралуу маселе көтөрүштү. Кененирээк Калбек Көчкөнбай уулунун материалы. Тайгараев аймагы Жалал Абад шаарына караган менен алыскы айылдарда эле таза суу көйгөйү бар. Анткени шаардык суу канал башкармалыгына карабагандыктан бул аймакта суу түтүктөрүн реконструкциялоо жаңы кошулган конуштарга суу тартуу иштери жүрбөгөн. Мындан улам тургундар суу көйгөйүн чечип берүү боюнча шаардык кеңешке кайрылышкан. 100 адам болсо 100нүн 80 колдойт муну. Бирде суу күчө чыгып коёт экен, анан 2000 сомго айланып кетет экен деген бир саясатты жүргүзгөн адамдын
бұл сіздің астыңызда тұрған қағаз іштері. Егерде аталған аймақ шығардық суқынал башқармалығына қошылса, Жалалабад шығарында үш қашып жатқан таза су долборының екінші фазасына қошылып қалышы ықтымал. Әлеми аға кірбей қалса, қала қазынасына реконструкциялау жана жан қоныштарға су тарту үшін бұл жолды 10 миллион сом керектілет. Ал жерде бүт көйбелер бардығы біздің ішқанаға келіп түсі. Ал біздің ішқанаға көйбе бізге келсе, біз сізе жоқайып алыз. Себебі мұна бір чекесінде айтып кетейін, өткенде төшкүтчү айындағы жаңағы судың реабилитациясын біз сунуштаганбыз сиздерге 3 800 000 деп тұр. Тайгыраев аймақтық башқармалығында 7 айыл болсы, аның 60-тан ашуын көчесінде таза су жоқ. Бұл жалпы аймақтың дерлік 70%-ында су жоқ дегенде түшіндіреді. Дегенменен күніне 4 сағаттан су шығып тұрған айрым көченің жашаушылары шардық су канал башқармалығына қосылудан баш тартуда. Анткені шарда ішуші суының басы қымбат деген қауіп тонулары жоғары. Если бізге суны шығарған болса учетчикменен су шыққаннан кейін біз күні-түні суны өшірбеш керек. Себеби биздин вода канал, вода трубаларынын бардыгы тоңот. Ал тоңуп калбаш үчүн суу чыгарып турушубуз керек. Ал суу чыккандан кийин бүт учетчиктер иштейт. Бизге двойной эмес, тройной убыткага түшөбүз. Жергиликтүү бийлик болсо тургундардын кооптонууларына негиз жок деп эсептейт. Анткени адистердин маалыматы боюнча шаар тургундары бир адам үчүн ичүүчү сууга айына 13 сомдон төлөйт. Бул бат Тайгыраев үчүн да бирдей болот. Учурда айылда таза суу пайдаланган ар бир кожолок 100 сомдон айына төлөп келет. Бул эсептегичтер коюлганда азыр 8 сом канча тыйым, 8 сом 25 тыйымбы деп атат водоканалдардын айтканы боюнча кымбаттаса. Бир тонна суу эми мындайча айтканда бир куб суу 8 сом болот. 10 куб иштетсе бир айда 10 куб деген бир 2 машина болот да бизим. Ошондо 10 кубун 82 сом 50 тыйым болот. Учурда аймактын айрым бөлүктөрүн ичүүчү суу менен Тайгыраев Тунук суу коомдук бирикмеси камсыздап жатат. Бирикме 2001 жылы төптөлүп, миңден ашуун абонентти тейлеп келет. Бирок ишмердик жүргүзгөн 27 жыл аралыгында өзүн өзү каржылоодон арткан эмес. Мындан улам сууга муктаж аймактын жашоочулары бирикме суу чыгарып бере албайт деген пикирде Жалалабад суу канал башкармалыгына кошулууну кубатташууда. Эми канча мен ушерге келгениме 8 жылдан бери ташып ичебиз. Анан кийин мына кудук кылдырып алып, кудукка куйдуруп ичебиз 1000 сомдон. Бир айга жетпейт. Баягы кышындасы 15 күнгө деле жетпейт. Ошентип түрдүү карама каршылыктардан Тайгыраев аймагын ичүүчү суу менен камсыздоо Жалалабад суу канал башкармалыгына өткөрүлгөн жок. Эми жергиликтүү бийлик өкүлдөрүнө тургундардын баарына түшүндүрүү иштерин жүргүзүп, макулдугун алуу үчүн 10 күн убакыт берилди. Анын жыйынтыгы менен кезектеги сессияда бул маселе дагы каралмакчы. Кабылбек Өчкөнбай уулу, Шайыр Зайырбек уулу, Жалалабад шаары. Кызыл Кыя шаарынын борбордук көчөлөрүнүн боюна унаа кою 10 сомдон 30 сомго чейин бааланат. Ушул эле учурда акча чогулткан кызматкер автоунааларды мыйзамсыз жайларга токтотууга уруксат берип, айдоочулардын арасында пикир келишпестиктер жаралууда. Муну менен тим болбой токтотулган автоунаалардын коопсуздугуна эч ким жооп бербейт деп айдоочулар нааразы. Көйгөйдө ким угат? Баткенден кабарчыбыз Фируз Аскарбек кызы улансын. Эки чети унаага толгон бул жол Кызыл Кыя шаарындагы Асаналиев көчөсү. Базар ушул аймакта болгондуктан унаалар көп каттап, тыгындыктар пайда болот. Ошондуктан жол коопсуздугун сактап, унаа токтотуучу жайга атайын кызматкерлер коюлган. Алар унааларга жай бөлүп, токтотууга жардам беришет. Деген менен тейлөөчүлөр ар кандай суммада акы алып, тактама кагазын беришпейт. Айдоочу унаасын койгон сайын акы төлөөгө мажбур болот. Ылдый жака коебуз. Мынал светофордун үстү жагы дагы 10 сом дейт. Мынал жер билбейбиз эми канча дейт. Ошончо 10 сом дейт, бираз неакысы 20 сом дейт. Билип болбойт да. Например, мынал жерге койгон болсоң өзүнүн стоянчыгы бөлөк. Бул жерде 20 сом алат. Мынан башка жерге барып койгон болсоң обязательно алат. Себеби дегенде тааныбайт. Чек жок. Алат, кийинки немеге барсаң дагы алат. Нокат райондорго барып койгон болсоң ал жерде сразу чек берет Нокат районуна. Каалаган шаардын каалаган жериге барып койсоң чекти көрбөлөсүң кете бересиң. Ошол эле учурда Асаналиев жана Молодежная көчөсүнүн кесилишинде унаа коюу үчүн жай каралган эмес. А бирок авариялык абал жаратуучу жерге унаа коюуга кызматкерлер уруксат беришип, акы алышат. Эгерде унааларга зыян келсе, тейлөөчү ишкана жооп бербейт дешет унаа ээлери. Мынабул парковкага место жок. Бул аварийный эме создавать этот да койгон. Экинчиден акчалап
ақшалғандан кейін бұлар бір нәрсеге жауап бермейді. Егер машинаң біреу мен қойып кетсем, өткенде біреу сүзіп кетті. Мен көріп өттім. Әкеліп айтсам, мен білмеймін дейді. Рас, ақшалғандан кейін ал жауап беріш керек. Мұндай аваз шаардағы екі көчөнің бір шақырымдан ашуын аралығында кездешіп, ар жерінде арқандай сумада ақы алышады. Шаар билігінің білдірісіне қарағанда, ақы 10 сомдон, бирок 30 сомға чейін алған учуркатталады. Айдоочулар ақы төлеп жатқанда, тақтама қағазын талап қылуысы керек деді шаар билігі. Анткени тақтама қағазы болса, унаның қауіпсіздігі үшін қызматкер жооп береді. Антпесе уна иесін сотқа бергенге ақысы бар. Мен ойлаймын, ар бир инсан өзі машинасын қойып парковка акча төлөгөндөн кийин ошо парковочтан обязательно квитанция сураш керек. Колдо квитанция болсо, чийип кетсе, уруп кетсе, парковка, конечно, жооп берет. Жооп бериш керек. Если болсо, төлөп бериш керек. Төлөп бериш керек. Сотко кайрылышка акысы бар. Анан акчаны берип коюп, квитанциясын талап кылса, конечно, айып ошол үй менен адамдардын жеке адамдардын өзүндө да. Жыл сайын шаардык кеңеште конкурс жарыяланып, жеке ишкер же акционердик коом тарабынан унаа коюучу жайларга тейлөө кызматы дайындалат. Алар жолдун тазалыгын, коопсуздугун жана тартипти карашат. Өткөн жылы Асаналиев жана Молодежная көчөсүн тейлөө менен шаардык бюджетке 1 миллион сомдон ашуун акча түшкөн. Фируза Аскарбек кызы, Жыргал Абдыжалил уулу, Ынтымак, Кызылкыя шаары. Өкмөт тарабынан өлкөнүн 20 сынактык шаарында өсүү борборлорун түзүүгө багытталган аймактык саясаттын концепциясы кабыл алынды. Бул тууралуу премьер-министр Мухаммедкалы Абылгазиев мамлекеттик фонду менен мамлекеттик лотерея компаниясы ишканасынын учурдагы ишмердигин талкуулууга арналган кеңешмеде маалымдады. Анын айтымында агрардык өнөр жай, кайра иштет өнөр жайы, туризм, соода тармактарын өнүктүрүүгө басымды туура жасап, артыкчылыктуу багыттарды илгерилетүү керек. Кепилдик фонду өз ишинде облустарда жаңы өндүрүштөрдү түзүүгө багытталган долбоорлорду колдоого артыкчылык берүүсү зарыл. Аталган фонддун төрагасы Малик Абакиров учурдагы ишмердиктери жана жакынкы жылдарга карата пландары тууралуу айтып берди. Эске салсак, Абылгазиев өкмөт тарабынан мамлекеттик лотерея компаниясы мамлекеттик ишканасына тиешелүү жардам көрсөтүлөрүн белгилеген. Быйыл балдарды коргоо күнү өзгөчө белгиленгени турат. 1-июнда шаардагы балдар ойночу аттракциондордун баасы 50%га чейин арзандайт. Бул эле эмес, жөрмөлөгөн бөбөктөр үчүн атайын конкурс уюштурулат. Саны чектелбеген сынакка катышууга ар бир бөбөк акылуу. Кызыкка бай келечек ээлерине арналган иш-чаралардын тизмеги кезектеги материалда. Карыз дары ким бар менчелик жүк болгон күнүм. Бул балдар аяр бала реабилитациялык борбордун тарбиялануучулары. Баары кыймыл таяныч тутумунан жабыркагандар. Ошентсе дагы мынтип билим алышып, ырдап бийлегенде өздөштүрүп алышкан. Учурда алар 1-июнь балдарды коргоо күнүнө карата даярдык көрүп жатышат. Ал күнү келген конокторго өздөрү концерттик программа тартуулап, башка балдар сыяктуу таланттары бар экенин көрсөтүп беришмекчи. Үйдө отуруп эле келип, анан кийин бул жерге келгенде, ал концертти көргөндө ал бала чыныгы бир чоң концертке келгенде өзүн кубанышта сезет да. Аябай бийлешип, өздөрүн эркин сезиши, ырдашып, өзүнө окшогон балдарды көрүп, ырдап бийлеп атканын көргөндө алар дагы тура албастан, токтоно албастан ушунчалык бийлеп, ырдап, аябай бактылуу сезип калышат. Балдардын майрамдык кечесине калаа башчысы да катышып, белек бишкектердин берери күтүлүүдө. Оштогу балдар үчүн майрамдык иш-чаралар эрте мененки саат 10:00 башталат. Маселен, Алымбек датка этнографиялык борборунда чоң программадагы концерт жана оюн зооктор келгендерге тартууланат. Конкурстар уюштурулуп, катышуучуларга баалуу белектер тапшырылат. Ошондой эле биздин шаардагы сүрөт тартууну каалаган балдардын баарына шарттар түзүлүп берилет. Мэрия тарабынан атайын уюштуруп каржыланган мольберттер коюлат, боектор коюлат. Үйдөн алып келиштин кереги жок. Ошол жерге келип, сүрөтүңүздөрдү тартып, белектерди алып кетсеңиздер болот. Исхак Разаков атындагы Сейил Бакта болсо 1 жашка чейинки бөбөктөр үчүн майрамдык кече өткөрүлмөкчү. Ал менин биринчи ийгилигим деп аталып, бөбөктөр жөрмөлөп жарышат. Буга каалоочу ата-энелер жөрмөлөп калган балдарын алып келсе болот. Катышуучулардын санына чек коюлган эмес. Иш-чара эрте мененки 9:30 башталат. Бул Ош шаарындагы биринчи жолу уюштурулуп жаткан конкурс. Ага каалоочулар баардыгы катышса болот. Биздин белектерибиз бар, ата-энелерине белектерибиз бар жана бөбөктүн өзүнө мындан ары да чоң кондо эстеп, ушундай кичинемде катыштым деген бир мындай жакшы саамалыкты жаштар комитети баштапчы. Эң негизгиси, бул күнү шаардагы баардык аттракциондордо 50% арзандатуу жүрөт. Ошондой эле кинотеатрларда акысыз тасмалар көрсөтүлмөкчү. Ал эми Сейил Бактардагы майрамдык иш-чараларда шаардык мэрия акысыз балмуздактарды таратып чыгат. Нуржамал Баргыбаева, Нурсултан Абдыкерим уулу, Ынтымак.
Бүгүнкү күн мынашындай жаңылыктар менен жыйынтыкталды. Дагы башка маалыматтарды биздин сайтыбыздан окусаңыздар болот. Ынтымак чекит кейжи сайты улам жаңы маалыматтар менен толукталып, кызыктуу программаларды өзүнө камтыйт. Алдыда эртеңки күнгө алынган аба ырайы тууралуу маалымат менен тааныша аласыздар. Кечиңиздер көңүлдүү улансын, саламатта калыңыздар.